аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Акыркы жылдары Кыргызстанга келген этникалык кыргыздардын саны көбөйдү. Алар келгени менен көпчүлүгү кайрылман статусун ала албай же ага документ тапшырбай жашап иштеп жүрүшөт. Былтыркы жылы Кыргызстанга 37 миңден ашык этникалык кыргыз келгени расмий жарыяланган. Алардын 12 миңге жакынына кайрылман статусу берилген. Азыр Ош шаарында атайын кызмат этникалык кыргыздардын иши боюнча иштеп жатат. Алардын негизги көйгөйү жер тилкесин алуу болуп келет. Теманы Оштон арчыбыз баяндайт. Бул жер Ош шаарынын борбордук бөлүгү, Тар көчө. Мында Тажикстандан келген 10 чакты үй бүлө контейнерлерде жашашат. Алар мындан 5 жыл илгери келип кайрылман статусун алгандыгы менен турак жайсыз ушундай абалда жашап келишет. Тамак ашына кара жумуш кылып табышат. Алардын арасында 45 жаштагы Асылбек Турдубеков үй бүлөсү жана 90 жаштагы карыган энеси менен келген. Гражданство ала албай жүрөт элем, жакында гражданство алдым. Биз 3 айча болуп калды. 2016'дан бери паспорт менен Кыргызстан граждани болуп калдым. Кыргызстаныбызга рахмат. Эл журтка, мамлекетке мага биринчиден жардам эле балдарыма документ берсе деп ошон аркасын ошону ойлоп жүрөм да. Анан үй салганга жер алайын деп документ тапшырганыма көп болду да, мэрияга тапшырган элем. Текшерип барып жумуштан колум бошоп бара албай калдым да. Анча мынча барганда ал жер адистери жок болуп калды. Алардын сураган жардамы эле жер тилкеси болуп атат. Документ иштери акырындап чечилип аткандыгы менен көпчүлүк кыргызстандыктар да эле жер тилкесине муктаж. Этникалык кыргыздарга 2013 жылы жер тилкесин берүү тууралуу өкмөттүн токтому чыккан. Агалай Карасуу районуна караштуу Мадайыл өкмөтүнөн 8 гектар жер каралып, аны бөлүштүрүүдө этникалык кыргыздардан комиссия түзүлгөн эле. Бирок азыр 80 адамга каралган жердин 35'ин комиссия туура эмес бөлүштүргөн деп нааразы болгондор чыкты. Ал эми комиссия мүчөлөрү жер бөлүштүрүүдө эч кандай мыйзам бузуучулук болбогондугун айтышууда. Жакында Асылбек Турдубековдун апасы Зейнебе жеден өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнөн кабар алышып, жер тилкесин чечип бергени жатышкандыгын маалымат кызматынын жетекчиси Жумамедин Сулайманкулов жарыялады. Акчылай жардам 10 000 сом түрүндө, ошондой эле тиричилигинде керектүү болгон азык түлүк алып барып, майрам менен куттуктап келдик. Эже өзүнүн маселелерин да айтты, анын ичинде жер ала албай жаткандыгы, ушул маадада атайын кайрылмандар үчүн бөлүнгөн жерден үйлүү шаянты тийбей калгандыгын айтты. Ал боюнча өкмөттүн аппарат жетекчиси бул боюнча тактоо иштерин жүргүзүп, сиздин каттооңуз кайсыл айылда турганын аныктап, андан кийин ошол жер маселесин чечип берүү жагын биз карап, сизге жардам беребиз деп майрам менен куттуктап, ошол акчалай жардам жана азык түлүк менен кичине жардам бердик. Жакында президент Алмазбек Атамбаев Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу жөнүндө жарлыкка кол койду. Ага ылайык 2439 адамга Кыргызстандын паспорту берилет. Алардын басымдуу бөлүгү этникалык кыргыздар. Тарыхый мекенине кайтып келген Өзбекстан жана Тажикстандын мурдагы жарандары. Азыр айрымдар кайрылман статусун албай туруп деле жарандыкты алып жатышат. Андайлардын бири Наврузбек Абдуллаев. Мен кайрылман деген статусту билбейт элем. Мен аны билбей туруп эле түшүп тапшырып, Карасууга тапшырдым эле, Карасуу шаарына. Менин туугандарым бар жакка, алардын ушу семьясына киргизип өзүмдү указга тапшырдым гражданствого. Азырчо чыгып калды, 8 ай, 9 айда чыкты да. Ошол буюрса эми алам да жакында паспорт. Расмий маалыматтар боюнча былтыр Өзбекстандан 20 миңге жакын этникалык кыргыз келген, Тажикстандан 17 миңден ашык, Орусиядан 36, Кытайдан 71, ал эми башка мамлекеттерден келгендердин саны 29'га жеткен. Алардын 12 миңге жакынына кайрылман статусу берилди. Бирок бул статусту албай жүргөндөрү толтура. Быйыл өкмөткө караштуу мамлекеттик миграция кызматынын түштүк аймактык бөлүмү Ош шаарында ачылып иштей баштады. Кайрылман статусун албай жүргөндөр боюнча аталган бөлүмдүн өкүлү Абдылатип Эгенбердиев мындай дейт. Ошо кайрылман күбөлүгүнө ала албай жүргөн атуулдар өтө көп. Бүгүнкү күндө
Алар кимге кайрылышын билбейт. Паспорттун көчүрмөсү, метркенин көчүрмөсү, 3-4 сүрөт, 3-3 агар ЗАГСы болгон болсо, ЗАГСтын көчүрмөсү, бая жашаган жерден убактылуу жашап атат деген справка, тактама, анан семья жөнүндө тактама. Ошол документтерди алып келсе, биз 1 айдын ичинде, өзү суроо 2 айдын ичинде ошо кайрылма статусун бергенге аракет кылабыз. Ошентип Кыргызстандын жетекчилиги этникалык кыргыздарды чакырып, кабыл алууга даярдыгын билдирип келет. 1924 жылдары Борбор Азиядагы административдик аймактарды бөлүштүрүүнүн кесепетинен кыргыздардын көпчүлүк бөлүгү жаңыдан пайда болгон мамлекеттердин курамында калып кетишкенин тарыхчылар айтышат. Падышачылык Россиянын, андан кийинки кеңеш өкмөтүнүн кысым жасоо саясаты азыркы этникалык кыргыздарды пайда кылды. Тарыхчы Жолдошбек Бөтөнөев буларга токтолот. Биз Кыргызстан деп өзүнчө түтүн булатып жашап аткан мамлекет катары, биз башка өлкөдөгү туугандарыбызды алып келишибиз керек. Афганистанда кыргыздар Рахманкул хандын мезгилинде ошо менен кошо кетишкен эле. Рахманкул хан Түркияга чейин кетти, ал эми карапайым эл Афганистанда калып кетип, кандай азап чегип атат. Алар Кыргызстанды эңсеп атат. Бирок алар биздин кантке менен бир туугандарыбыз. Алар өз кезегинде тарыхтын ар кандай кырдаалдарында саясий, тарыхый окуялардын артынан алар ошол жакка барып жайгашып калган. Былтыркы жылы Кыргызстанга 37 миңден ашык этникалык кыргыз келгендиги расмий жарыяланган. Негизинен алар Чүй, Жалал-Абад жана Ош областарынан орун алышып, жер иштетишет. Мындан сырткары курулуш жана базарда эмгектенишүүдө. Азыр маалым болгондой, Памирдеги кыргыздарды да алып келүү демилгеси коомчулукта кызуу талкууга алынып жатат. Алгач алардан 5 үй бүлө келсе, кийин акырындык менен көчүрүп келүү аракети көрүлүүдө. Сүйүнбек Курманбеков, IWPR радиосу үчүн Ош шаары. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.